Мадумаров, жанагыны протокол үчүн эске алып коюңуз. Ошо документтер регламентти бузуу жолу менен 3 күн эрте таратылбай, залга киргенде таратылды. Мына азыр кол койдуруп жүрөт. Документти алдым деп кол коюп бериңиз деп. Регламент бузулуп аткандан кийин башка нерсени эмне кылабыз, туугандар, айланайындар. Эмне үчүн кабыл алдык ошол регламентти? Эмне үчүн мыйзамдарды кабыл алабыз биз? Биз билебиз ошого добуш берип атканда бул мыйзам аткарылбайт экендигин. Эмнеге кабыл алабыз анан? Чыңгыз Азаматович, мен ушу безилдеп атам. Мыйзам бузулуп атабы деп атам. Ооба, бузулуп атат деп эле кетип бартабыз да урган бойдон эле. А бузулуп атса токтобойлубу? Сиз да айтып атасыз, ооба, мыйзам бузулуп атат. А мыйзам бузулуп атса токтойлу да. Кана жанагы эксперттердин заключениялары. Мына могул жерде берди деп атат. Тышкы иштер министри башка. Биз азыр колубуз калып атат, азыр кол койдуруп атат. Алдык деп кол коюп бергиле деп. Бул эми уят эмеспи бул? Ошону протоколго киргизип коюңуздар, туугандар. Биз одоно түрдө бузуу менен кабыл алдык деп. Биз мыйзамды да конституцияны да четке ыргытып койдук деп айткыла. Биз түшүнүк менен, буйрук менен кабыл алдык деп. Мыйзам менен эмес. Ошону протоколго киргизип коюшуңузду суранам мен. Түшүнөм мен, агы жалгыз калам добуш бергенде. Бирок киргизип коюңуз протоколго. Тарых ар бир кишинин, кийин тарых ар бир кишинин ордуна коет.